Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, достор, ушул күлүк тай чыгат. Ата энеси документальный, чистокровкалар экен. Энеси англичан экен, атасы американец күлүктөн экен. Чүйдө туулган экен, Бишкекте. Ошол жактан келиптир. Күлүк жылкы экен. Июнда 1 жаш болот дейт. Кашказы, жылкынын булчуңдары, денесине чыккан тамырларын карасаңар. Соорун, арка жактары, булчуңдары толо жылкы экен. Боюна келсек, 1,47, 1,45 дейт. 1,45тин үстү экен. Жаныбар. Так. Жаныбар, карагыла. Чу, чу. Чу, чу, чу. Ой, атабыз. Так. Жаныбар күлүктүгү байкалып турат, достор. Бир бутун, достор, кечээ уруп алды дейт. Бир аз шишип калыптыр. Жакшы болуп кетет дейт. Ал жагына кепилдик берет экен, жакшы болуп кетет дейт. Бир аз удар болгон экен ушу алдыңкы тизеге. Бул күлүк тайдын баасы, достор, 1800 доллар экен. Чу. Жана тамырлары, карагыла, буттар. Булчуңдары. Токко. Ишин айдап койгон. Чу. Өтө шок жылкы экен. Чу. Дареги Аксы району, Кош Төбө айыл өкмөтү, достор.